Бүгүн ар бир баланын жүзүндө жылмаюу, маанайлары көтөрүңкү. Бул күндү зарыга күткөн жүздөгөн жаш жеткинчектер майрамдык иш чарага келишти. Тартынбай келе бер, ай, азамат. Атың ким? Назбике. Мына жердегилердин бир досторуңун майрам менен куттуктап койчу. Майрамыңар менен кол чаап койгула. Майрамыңар менен кол чаап койгула. Алар үчүн жергиликтүү бийлик жана ар кандай демөөрчүлөр тарабынан концерттик программа даярдалган. Мындан сырткары маанайды көтөрүүчү оюндар уюштурулуп, белектер камдалды. Эки, үч. Балдар ырдап, бийлеп, балмуздак жегенине ыраазы. Айрымдары бул майрамга алгачкы ирет келип жатышат. Өзгөчө атмосферага суктанган келечек ээлеринин маанайлары жогору. Биз уттум, бийледим, качеляга түштүм. Мага ырдаган жакты, бийлеген жакты, анан карусельге түшкөн жакты. Бул жерде позитив бар экен, сонун экен, белектерди берет экен, ошон үчүн. Бүгүн аттракциондор неме болду, дагы неме, конкурс, ошо жакты мага. Оюндар, концерттер жагып атат. Бул пирожки алып берди. Майрамда пирожки, мороженое алып берди. Дагы эмне кылдыңар? Дагы мына жакка барып, кичине ойноп бератабыз. Болду дебе жаштыгың. Балдардын кубанганын көргөн ата энелер да ыраазы. Арасында алыскы аймактан атайын балдарын алып келгендер да бар. Мен беш баламды алып келдим. Бүгүнкү майрам аябай сонун болуп атат, сонун деңгээлде даярданышыптыр. Концерттик программасы жакшы, балдарга оюн болуп атат, өтө сонун. Белектерди, мороженоолорду кайра кайра берип атышат, күндө мороженое дешет эле. Аябай сонун, рахмат. Жакшы, эмеге белек берди, жанагы карусельдерге бекерге, бесплатный ойнойт деп. Рахмат ошо. Бүгүнкү майрамга аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары да чакырылган. Алар үчүн белек катары велосипед, самокаттар даярдалган. Концерттик программанын соңунда балмуздак жана тамак аш таратылат. Азыр 400 үй бүлө келди. Бул 400 үй бүлө Ош шаарындагы аймактык башкармалыкта, ар кайсы аймакта жашаган аярлуу катмарда үй бүлөлөр келди. Бул балдар үчүн атайын демөөрчүлөрүбүздүн колдоосу менен ушу балдарга атайын майрамдык кылып, велосипед, самокаттарды, баардыгына мороженое, тамак аштарды тартуулайлык деп, азыр концерттик программа дагы болуп турат азыр. Белгилей кетсек, балдарды коргоонун эл аралык күнү балдардын ар кандай көйгөйлөргө кабылуусуна көңүл бурууга чакырган күн. Бул майрам дүйнөдө 1950-жылдан бери белгиленип келет. Сыймык Марат уулу, Эдил Алиев, ЭЛТР, Ош шаары. Келесиң.